Саламатсыздар, урматтуу көрүүчүлөр, маанилүү кечиңиздер менен Ынтымак Тирек каналында адаттагылай араптанын жума күндөрү үмүт берүүсү жана аны мен Акылбек Орозматов алып бардым. Бүгүн биздин атайын чыгарылышыбыз десек болот, анткени бүгүн студиябызга АКШнын Кыргыз Республикасындагы убактылуу ишенимдүү өкүлү Алан Мельцер мырза келип отурат. Алан Мельцер мырза, саламатсызбы? Саламатсызбы. Студиябызга кош келипсиз. Биз бүгүн 1993 жылдан бери дипломатиялык мамиледе келген АКШ жана Кыргызстандын алдындагы мамилелери кандай болот, келечеги кандай болот, ошондой эле Алан Мельцер мырза 3 жылдан бери Кыргызстанда эмгектенип, анын мөөнөтү бүтүп өз үйүнө кетип жатат. Ушул убакыт аралыгында эмне жумуштары жасалды деген суроонун негизинде түзмөкчүбүз. Алан мырза, Ош шаарына кош келипсиз. Ош шаарынын аба ырайы жактыбы сизге? The weather is great. It's nice and hot. I think summer has come earlier to Osh than to Bishkek. Мына сиздин Кыргызстанга келгениңизге 3 жыл болуп калыптыр. Бул мезгил аралыгында көп окуялар болду. Айрым учурда пикир келишпестиктер дагы болду. Айтсаңыз, ошол сиз эмгектенген 3 жыл ичинде АКШ менен Кыргызстандын ортосунда кандай мамилелерди бекемдей алдыңыз? Well, first, let me say that I am honored to be with you and with your television viewers today. Сиздердин телеканалыңыздар жана көрөрманыңыздар алдыда болуу мен үчүн чоң сыймык. Өткөн 3 жыл аралыгында мен Ошко көп жолу келдим. Элдин меймандостугу мен үчүн өтө жагымдуу болду. Айрыкча жаштардын мекенчилдиги мени таң калтырды. Чынында эле 3 жыл аралыгында көп окуялар болду, түшүнбөстүктөр да болду. Менин оюмча алар ар кандай мамиледе болуп турат. Эң негизгиси келечектеги мамилебизди басым коюп алдыга жыла беришибиз керек. Биздин эң негизги максатыбыз Кыргызстанды келечекте коопсуз, өркүндөгөн демократиялык өлкө катары көргүбүз келет. 3 жыл ичинде Кыргыз Республикасынын калкын өнүгүп өсүү үчүн бир катар программаларды ишке ашырдык. Мындан ары да улантыла тургандары да бар. Fulfill the objectives of its leadership and its people. Өткөн жылы 2017 жылы Кыргызстан менен АКШнын ортосунда бул соода коммерциялык байланышты бекемдөөгө жетиштик деп отчётуңузда да айтылып жүрөт. Ушуга токтоло кетсеңиз, конкреттүү түрдө биргеликтерде эмне жумуштар жасаганга жетиштиңиздер? Өткөн жылы АКШда бир катар компаниялар Бишкекте филиалдарын ачууга жетишкендигин көрдүк. Coca-Cola компаниясы бир канча жылдардан бери Кыргызстанда өз ишмердигин алып барат. Андан сырткары өткөн жылы тамактануу тармагындагы KFC, Kentucky Fried Chicken, Papa John's Pizza жана башка ошого окшогон ресторандардын сети ачылды. Мындан сырткары Кыргызстан рыногуна Baskin Robbins же Nike'ин Hot Dogs сыяктуу белгилүү брендтеги тамактарды алып кирүүгө жетиштик. Ушул жылдын башында кирген эң чоң жетишкендик бул токтоол кесинин түрдүү электр агрегаттарын оңдоп түзүү үчүн General Electric'тин Кыргыз Республикасы менен түзгөн 100 миллион доллар болгон келишими болду. General Электрик ушул келишимдин негизинде эң соңку заманбап техникаларды Кыргызстанга алып келет. Эгер баары жакшы болсо, бул долбоор Кыргызстанга АКШ жана Европа биримдиги аркылуу ар түрдүү компанияларды инвестиция тартууда магнит болуп бере алат деп эсептейм. Мына соңку кездери Кыргызстандын жарандарын виза алуу маселесинде көйгөй жаралып жатканын белгилүү. Ушул маселени кантип жеңилдетсек болот, же маселе мындан да татаалдашып кетиши мүмкүнбү? Виза алууда дезинформация пайда болууда. Визаны берүүдө биздин өзүбүздүн мыйзамдарыбыз бар. Бул өзгөргөн эмес. Бардык өлкөлөргө бирдей эле. Кимдир бирөө Америка Кошмо Штаттарына барууну кааласа, сөзсүз баруунун максатын жана ал мыйзамдуу экендигин далилдеши керек. Мындан сырткары кайра Кыргызстанга качан кайтып келишин белгилеп өтүүсү зарыл. Эгер ушул жараянда көйгөй болбосо, виза алуусу жеңил эле болот. Менин оюмча эң негизгиси виза ала турган киши консулга мүмкүнчүлүгүн далилдеп берүүсү зарыл. Мен жогоруда айтып өткөндөй, виза алуу маселесинде дезинформация кетип жатат. Бул чындыкка дал келбейт. Биз веб-сайттарыбызда жана ушундай эле Facebook социалдык баракчабызда түшүнбөгөн суроолор боюнча кеңири маалыматтарды берүүгө аракет кылып жатабыз.
page and the like in order to get out the most accurate information. АКШ Кыргызстанга дайыма жардам берип келет. Бул инвестиция, грант берүүчү негизги өнөктөш десек дагы болот. Жана жогоруда айтып өткөн тармактардан сырткары дагы башка кайсыл тармактарга инвестиция тартууну пландап жатасыздар? Well, actually I came to OSH today. Мен негизи үч коргондогу мөмө жемиштерди кайра иштеп чыгаруучу заводтун ачылышына келдим. Бул жергиликтүү компания Interfruit деп аталып, USAID'тин долбоору менен ишке ашып жатат. Бул жумуштар 20 миллион долларлык Агрогоризонт долбоорунун алкагында ишке ашып жатат. Ал жергиликтүү жер жемиштердин түшүмдүүлүгүн, сапатын көтөрүүнү максат кылган. Аны менен кошо дүйнө рыногуна чыгуу үчүн чет элге экспорт кылууну да көздөгөн. Азыркы учурда иштелип жаткан Агрогоризонт долбоору жыйынтыкталып жатат. Бирок дагы улантылуусу күтүлүүдө. Мындан сырткары тигүүчүлүк секторун өнүктүрүү үчүн 8 миллиондук доллар инвестиция тартылганы жатат. Анын жардамында Кыргызстандын тигүүчүлөрүнүн продукциясы чет өлкөгө экспорт кылынат. Буга чейин биз менен иштешкен компаниялар иштеп чыгарган продукцияларын экспорт кылууга Орусия жана Германия сыяктуу чоң өлкөлөрдүн базарына кирүү үчүн келишим түзүүгө жетишти. Эми чоң базарга чыгууга алар үчүн мүмкүнчүлүктөр жаратылды. Кыргызстандын табияты кооз болгондуктан туризм тармагын өнүктүрүү үчүн да миллион долларлык инвестиция киргиздик. Ал долбоордун негизинде биз Кыргызстанды туристтик өлкөлөрдүн борбору катарына кошууга аракет кылабыз. Кызматташуунун алкагында бир катар турагенттиктерди Стамбул, Москва, Берлин жана Барселона сыяктуу чоң туристтик ярмаркаларга жибердик. Андан сырткары бир топ журналисттерде Кыргызстандагы туристтик зоналарды кантип чагылдырса болот деген макалаларды жазууну үйрөтүү үчүн бир канча өлкөлөргө тажрыйба алмашууга жибердик. Туристтик ишмердик Кыргызстандын негизги киреше булагы болушуна ишенебиз. An important revenue stream here. Алан мырза, мына сиз 3 жылдан бери Кыргызстанда жашап, биздин өлкө менен кеңири тааныш болуп калдыңыз. Мына ушул учурдан пайдаланып сизден сурап кетсем да, Кыргызстанды Орто Азия мамлекеттеринин ичинен салыштырмалуу демократия, сөз эркиндиги, адам укуктары боюнча кандай баалайт элеңиз? Well, to start off with, I would say that building a democracy is a process, not a destination. Демократия бул түгөнбөйт. Бул токтобой турган жараян. Америка Кошмо Штаттары да мунун үстүндө 240 жылдан бери иштеп келе жатат. Менин көз карашымда Кыргыз Республикасы демократия жолунда бир канча иштерге жетишкен. Бир канча жолу шайлоолорго өзүм да күбө болдум. Республикадагы жарандык коомдун динамикалык жөндөмдүүлүгү таң калтырат. Мен бардык областтарда болгон учурларымда элдин социалдык жашоосу менен тааныштым. Эң кызыгы, кыргыз элинин өзү демократия үчүн аракет кылганы мени толкундантты. Бул мамлекеттин эркин болуусуна дагы өбөлгө түзөт. I think I can be very confident that Kyrgyzstan will continue on that road and continue to make progress. Эми мына билим алуу тармагын карасак да, кыргызстандыктар үчүн АКШ-га билим алуу шарттары тууралуу айтып өтсөңүз, негизи эле быйылкы жылы биздин абитуриенттер, студенттер үчүн канча квота бөлүндү? Well, we have a number of programs here that work in the educational area. Билим берүү тармагында да бир катар программалар бар. Анын ичинде эң белгилүүсү Flex болуп, орто мектептин окуучулары үчүн АКШ-да бир жыл окуп, ал жердеги Америка үй бүлөсүндө жашоого чоң мүмкүнчүлүк берилет. Ушул жылда 100 жакын студенттер ушул программа негизинде АКШ-га барса болот. Андан сырткары UGRAN деп аталган программа боюнча университет студенттери бир семестр АКШ-да билим алууга аракет кылса болот. Быйыл бул программанын негизинде 5 студент барууга мүмкүнчүлүк ала алат. Мындан сырткары Ханфи жана Fulbright сыяктуу программалар да бар. Fulbright программасынын негизинде бир кыргызстандык жаш кыз АКШ-да айлана чөйрө токсикологиясы боюнча билим алып жатат. Ал Кыргызстанга келгенде айлана чөйрө климат өзгөрүүлөрү же саламаттыкты сактоо боюнча иштерди аткара алат. Мындан сырткары өзүңүздөргө белгилүү болгондой эле республиканын бардык аймактарында тынчтык корпусу боюнча 65 волонтерубуз балдарды англис тили боюнча окутуп келишет. Акырында албетте Орто Азиядагы Америка университетин дагы эстетип кетейин. Бул мамлекеттик эмес, жеке болгону менен АКШ ага 30 миллион доллар кошкон. Бул жерде жаштар Америкада алган билимди Бишкекте эле алууга шарт түзүлгөн. Мен Ауцада билим алган айрым балдарды көрдүм. Бул жердеги билим аларга өзүнчө бир трамплин кызматын аткарып жатат. Бул жерде билим алган соң Гарвард сыяктуу таанымал университеттерде окуусун улантуу үчүн сонун мүмкүнчүлүктөр жаралып жатат. Бул университетте окугандар эл аралык билимдерге жетишип, өз ишмердигин алып барып жаткан
эл аралык компанияларда иштөөгө мүмкүнчүлүк ала алат. Within the Kyrgyz Republic, it's very much an American education and it has proven a great stepping stone for those young Kyrgyz that see themselves working in the international sphere in their future. Ала мырза, акыркы суроом сизге. Алдыда АКШ менен Кыргызстандын мамилесин сиз кандай көрөтүрөңүз? Анан кайсыл багытта, кайсыл тармактарда мамилебизди бекемдешибиз керек? I'm very optimistic about US-Kyrgyz relations. АКШ менен Кыргызстан ортосундагы мамилелерге мен оптимисттик көз караштамын. Ар тараптуу тармактарда биз шериктештикти уланта беребиз деп ойлойм. Эң негизгиси Кыргызстандын экономикасын өнүктүрүүгө жана элдин саламаттыгын бекемдөөгө ар тараптуу жардам бергенге даярбыз. Жакында Дональд Трамп АКШнын Кыргызстандагы элчиси кылып тажрыйбалуу дипломат Дональд Люну көрсөттү. Эми Сенат ага макулдугун бериши керек. Ал мурда да Кыргызстанда иштеп кеткен. Менин оюмча ал Жээнбеков менен жаңы ийгиликтерге жетишүү үчүн өз күчүн аябайт. Биздин эң негизги максатыбыз Кыргызстандын өнүгүп өсүшү үчүн аракет кылуу. With the Жээнбеков administration to take our relationship to an even higher level in the future. Рахмат, Алан мырза, эгер сизде айтылбаган ойлор болгон болсо, азыр кыска убакыттан пайдаланып кыргыз элине кайрылсаңыз болот. Well, I would just like to say that my чынында мен жана аялым Кыргызстанда өткөргөн убактыбыздан рахат алып жаттык. Эң эсте кала турган нерсе биздин ушул жерге келгенибиз, анан да Алайга жасаган сапарыбыз болду. Анда жыптык ашуусунан өткөнүбүз эстен кетпейт. Мен ишенем, алдыда бизде качандыр бир мезгилде бул жака келүү мүмкүнчүлүгү кайра болсо керек. Has been spent in Osh Oblast and we hope to have the opportunity to come back someday. Рахмат Алан мырза, бизге келип, ынтымакка келип, үмүттүн суроолоруна жооп бергениңиздер үчүн сизге мындан аркы ишиңизде ийгилик каалайбыз. Өзүңүз айтмакча, дагы Кыргызстанга келишиңизге тилектешпиз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, мен эскертип өтөйүн, бүгүн биз АКШнын Кыргыз Республикасындагы убактылуу ишенимдүү өкүлү Алан Мельцер мырза менен АКШ Кыргызстан мамилелери өнүктүрүү, өнүгүү багыттары, ошондой эле түрдүү программалар тууралуу сүйлөштүк. Берүүнү мен Акылбек Розматов алып бардым. Саламатта калыңыздар.